Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallallahu aleyhi ve sellem ala khayri halqi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İnşallah Tavhid kitabına sağoluz oğantabız. Bugün 4. sabak. Bu sabakta 2. bölüm. Bu bölümde ayıp жатат Babu men haqqaqat tevhide ve dakhalal cennete bi gayri hisab. Kimde kim tavhidti орындоткон болсо, алар бейишке эсепсиз кирет дейт. Бейишке, жаннатка эсепсиз кирет деди. Бул алым биринчи башында киришүүсүндө тавхид ар бир адамга милдеттүү түрдө важип экенин эскерди. Андан кийин ошол тавхиддин фазилеттеринин артыкчылыктарын эскерди кийинки бөлүмдө. Бул дагы ошо 2 бөлүмдүн эле уландысы. Тавхиддин артыкчылыктарынан кимде ким тавхидти орындоткон болсо, алар бейишке эсепсиз, азапсыз кирет деген бөлүм. Андан кийин бул бөлүмдө ошол тавхидти орундаткан адамдарды Курандан мисалдарды алып келди. Ошолорду биз үлгү тутуш үчүн. Bir neçe dalillerdi alıp geldi. Oşol dalillerden birincisi وَقَالَ تَعَالَى Allah Teala ayıp жатат İnne İbrahim kâne ummeten qâniten lillahi hanife ve lem yeku minel müşrikîn. Çındığında İbrahim bul ümmet bolgon, jana qanit bolgon, hanif bolgon, jana müşriklerden bolgon jok dedi. Bul jerde İbrahim Aleyhisselam'dın 4 sıfatını eskerdi. Aların her birine toxtalabız. Birinciden tavhiddi orundotуу деген манисин не? Tavhiddi orundotуу деген алымдар айтат tahlisuhu. Жүрөктөргө Аллахтын улуктуулугун орundotуу, Аллахтын жалгыздуулугун орundotуу. Жана аны бардык ошону бузуучу нерсе ширктен арылоо, тазалоо, жана бидаттардан тазалоо деген ушул tavhiddi орundотуу. Алымдар айтышат, ушул tavhiddi орundотуу 3 деңгээлден турат. Биринчиси Tavhiddin şartını orundotуу. Tavhiddin şartını orundotуу деген бул деген эмне? Аллахтын жалгыздуулугун орundotуп, ага эч бир нерсени ширк кылбоо. Мындайча айтканда, ширктин бардык түрүнөн тазалоо. La ilahe illallah келимесин айтып, анын маанисин үйрөнүп, ошого моюн сунуп, ошого амал кылуу жалгыз Аллах Таала сыйынууга татыктуу зат деп. Ошону тил менен да айтып, жүрөк менен тастыктап, ошого моюн сунуп, жана ошону бузуучу ширк амалдардан тазалоо бул тавхидти орundотуунун шарттарынан. Эгерде ошол нерсе болбосо, анда ал тавхид орундалбайт. Мисалы үчүн бирөө Аллахтын жалгыздуулугунда шек келтирсе, же болбосо Аллах Таалага сыйынууда кандайдыр бир ширкти кыла турган болсо, Аллах Таала ширк кылса, ал тавхиддин шартын орундаткандардан болбойт ал. Ошон үчүн тавхиддин орундалыш үчүн эң негизги шарты бул ширктен аруу болуу, ширктен таза болуу. Экинчи деңгели тавхиддин важип болгон деңгээлин орundотуу. Бул деген ошо Аллах Таалага, жалгыз Аллах Таалага кулчулук кылып, ага эч бир нерсени шерик кылбастан, жана ошондой эле фарыз, важип болгон амалдарды аткаруу, жана арам болгон иштерден тыйылуу. Мисалы үчүн, бул эмне? Ла илаха илlallah келимесин айтты, жалгыз Аллахка кулчулук кылам деди, анан ширктен баарынан таза болду. Жана ошондой эле намаз, орозо, зекет, ошолордун баарын аткарып, Аллах Таала арам кылган күнөөлөрдөн тыйылса, бул эмне? Тавхидти орundоткон, важип деңгээлинде орundоткондордон болот. Үчүнчүсү мустахаб деңгээлдегинде орundоткондор. Алар эмне? Тавхидти жалгыз Аллах Таалага кулчулук кылды, важиптерди да аткарды, арам нерселерден тыйылды, ошондой эле сүннөт, мустахаб амалдарды да кылды, макрух амалдарды да таштагандар. Бул эң жогорку деңгээлдерде. Бул деңгээлдерде адамдар айырмаланат. Ким канчалык көп деңгээлде амал кылса, ошончолук деңгээлде жүрөгүндө тавхидти орundоткон болот. Ошондой адамдар үчүн эсеп дагы, азап дагы жок, туура бейишке кирет деп айтып жатат. Эми бул жерде бир маселе, ошо тавхиддин важип деңгээлинде орundоткандар, айтпадыкпы, жалгыз Аллах Таалага кулчулук кылып, важип амалды аткарып, арамдардан тыйылгандар деген. Мындай адамдардан ушу бейишке эсепсиз кириш үчүн
бир да күнөө кылбаш керекпи, арам иш кылбаш керекпи деген маселе. Ал шарт эмес. Эгерде бир да күнөө кылбай турган шарт боло турган болсо, эч ким бешке кирбей калат. Андай ошондой деңгээлде. Анткени адам баласынын баары күнөөгө учуроочулар. Бирок эмне, ошол күнөөсүнүн үстүндө көкпеттик кылып жүрө бербеген адам. Мындай шайтанга азгырылып, нафсына жеңилип, кээде күнөө кылып калса, дароо артынан тооба кылып, Аллах Тааланы эстеп тооба кылгандар. Күнөө деген тооба кылса кечирилет, өчүрүлөт. Ал күнөө кылбаган адам сыяктуу болот. Ошон үчүн бул атайын күнөө кылып туруп тооба кылып койсом болот экен деген мааниде эмес. Чыныгы ошо тавхидти орундаткандар кандай? Ал көпчүлүк учурунда, жашоосунун жалпы учурунда эмне болот? Аллах Таалага кулчулук кылган абалда, арамдан тыйылайын деп колунан келгенче аракет кылат. Важиптерди толук аткарайын деп аракет кылат. Бирок ошондой жүрүп туруп кээде капилетте калып, шайтанга азгырылып, нафсына азгырылып күнөө кылып калса, дароо Аллахтан коркуп, дароо Аллах Таалага тооба кылат. Мына ошолор дагы кирет. Анткени эгерде күнөөдөн аруу болуу десе, анда эч бир адам кутулбайт. Эми биринчи далилде ошол тавхидти орундаткондорго мисал келтирди. Айтат: "Инна Ибрахима", албетте чынында Ибрахим кандай болгон? "Кана умматан", ал үммөт болгон дейт. Үммөт дегендин мааниси эмне дегенде, бул аяттагы мааниси, алымдар айтышат, үлгү болгон. Ал жакшылыкта үлгү болгон. Канитан дейт. Канит деген эмне деген десе, мудавиман аля таатилла. Аллах Таалага моюн сунууда, ибадатында ар дайым уланып турган. Бул эки сыпаты. Биринчи, жакшылыкта үлгү болгон Ибрахим алейхиссалам. Экинчиден, Аллахтын жакшылыгында ар дайым уланып турган, Аллах Таалага ибадатында ар дайым уланып турган. Ханифан дейт. Ханиф деген эмне? Ширкти таштап тавхидке оогон. Тавхидке оогон. Валам яку минал мушрикин, жана ширк кылуучулардан болбоду дейт. Демек, тавхидти орундотуу үчүн Ибрахим алейхиссалам эң тавхидти орундаткан адамдардан. Ошону мисал кылып алып келди. 4 сыпатка ээ болуш керек деп атат. Биринчиден, жакшылыкта үлгүлүү болуш керек. Жакшылыкка ар дайым үлгү болуш керек. Экинчи сыпаты болсо, ар дайым Аллах Таалага ибадат кылууда уланып туруу. Кээ-бирлер бар да, мисалы үчүн кээ-бир адамдар кээде иманы күчөйүп кеткенде эле ибадат кылып, бир нече ибадат кылып, анан таштап коюшат. Жаман жүрүп, дагы бир ибадат кылып, үзүлүп, ушу ибадаттан үзгүлтүктүү болуп турат да. Андай эмес. Ибрахим алейхиссаламдын сыпаты кандай болуп атат? Ал ар дайым ошо башынан баштап өлөргө чейин Аллахтын ибадатында жүргөн, уланып турган адам. Үчүнчүсү, ширкти таштап тавхидке оогон. Төртүнчүсү, бул ошону эле тасдыктаган, ал мушриктерден болгон эмес, мусулмандардан болгон дейт. Мусулмандардан, Аллах Таалага жалгыз кулчулук кылуучулардан болгон. Бул аятта Аллах Таала бизге ошо тавхидти орундаткан Ибрахим алейхиссаламдын мисалын алып келди. Аллах Таала Ибрахим алейхиссалам жөнүндө көптөгөн аяттарда эскерген Куранда. Аллах Таала ошол пайгамбарлардын окуяларын эскергенде жөндөн жөн эле эскерип койбойт. Алымдар айтат, негиздүү эки себеп менен эскерет. Биринчиси болсо, ошолордун окуясын окуп, ошолордон ибарат алгандай аларды жакшы көрүш үчүн. Мына Аллах үчүн канчалык алар кандай сыноолорго чыдаган, кантип мушриктер менен күрөшкөн, канчалык кыйынчылыктарга чыдаган, ошолордун баарын окуп биле турган болсок, ошолорго болгон жакшы көрүү пайда болот. Ушул Аллах жолунда жакшы көрүү. Аллах үчүн жакшы көрүү деген ушул. Биз Ибрахим алейхиссаламды көргөн жокпуз. Андан бир пайда зыян алган жокпуз, мындай дүнүйөлүк максатта дегенде. Бирок алар канча кылымдар мурун өткөн болсо дагы, анын өмүр баянын окусак, Курандан окуяларын окусак, аларды жакшы көрөбүз. Эмне үчүн? Алар ушу Аллах Таала үчүн өзүнүн жаныны дагы, мал мүлкүн да курбандык кылып, Аллах Таалага динине ушунчалык кызмат кылган. Аллах үчүн баардык нерсесинде таяр болгон. Ошон үчүн биз Аллах үчүн аларды жакшы көрөбүз. Аллах Таала ошолорду ушундай момундар жакшы көрсүн деп Куранда эскерет дейт. Ибрахим алейхиссаламга көптөгөн сыноолор келген. Аны чоң отту күйгүзүшүп, мушриктер ошо бутпарастар отко ыргытышкан. Ал сыноого чыдады. Алында да эч бир шектенге, эч бир экиленбестен ошого чыдады. Аллах Таала аны ал оттон да куткарды. Жана канчалаган кыйынчылыктардын баарына чыдады, ошондой эле эң чоң кыйынчылыктардан
Ал картайганда балалуу болгон, улгайганда. Анан балалуу болгондон кийин дагы баласы чоңоюп, мындай күчкө толгон учурунда келгенде Аллах Таала ага буйрук кылат, ошо балаңды курбандык кыл деп. Элестетиң. Балаң жаңы төрөлүп, кичинекей кезинде болсо, адамдар айтат, ага көп деле мындай жүрөң байланып кала элек болот дейт. Ошол кезде буйрук болсо, анда жеңилерээк болмок дейт да. Же балаң картайып, уже жашы өтүп, пайдасы кетип бара жатканда болсо, анда дагы анчалык жүрөк байланбай дейт. Бала качан ошо күчкө толуп, жаш кезинде, ошондой кезинде курбандык кылып атат, ал кезде атасы баласына эң жүрөгү байланган учурлары болот. Ошондой учурда баласын курбандык кылууга буйруду. Ошондо дагы эч бир экиленбестен Аллахтын буйругуну аткарууга даяр болду. Ибрахим алейхиссалам ушундай чоң сыноолорго чыдаган Ибрахим алейхиссалам кайсы нерседен коркту? Иншалла кийинки бөлүмдөрдө келет. Ал эмне? Ошондой сыноолорго чыдаган Ибрахим алейхиссалам ширктен корккон. Айтып өттүк, биринчиси ошол Аллах Таала эскергенде булардын окуясына. Пайгамбарларды жакшы көрүш үчүн, алардын окуясыны кандай Аллах жолунда күрөшкөн, ошолорду билип, аларга болгон жакшы көрүү пайда болуш үчүн. Экинчиси болсо, ошолорду үлгү тутуш үчүн, жашообузда биз ошолордун жашоосунан үлгү алышыбыз үчүн. Аллах Таала Куранда айтат: "Улаикаллазина хадаллаху фабихудаху муктади". Аллах Таала мына ошолорду, пайгамбарлардын хидаят туура жолуна баштаган, ошолордун хидаят жолу менен жүргөн, ошолордун хидаятынан пайдаланган дейт. Бул пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга буйруп атат. Демек, илгерки пайгамбарлардын сыноолоруна чыдаган, Аллах жолунда канчалык күрөшкөн, таухид үчүн канчалык туруштук берген, ошолордун баарын окугандан мусулман адам ибарат алып, үлгү алыш керек. Жөн эле окуя катары окуп кетпестен үлгү алыш керек. Кийинки далилде айтат: "Вакала валлазина хум бираббихим ла юшрикун". Жана алар Раббыларына ширк кылбагандар деди. Бул аятта таухидтин орундотуунун шартын эскерди. Ширк кылбоо деген. Биз айтып өттүк, таухидти орундотуу биринчи шарты бар, ал эмне? Жалгыз Аллахка кулчулук кылуу жана ширк кылбоо. Бул аятта ошол шартына далил болот. Кийинки далил айтат: "Ан Хусейн ибн Абдурахман кала". Хусейн ибн Абдурахман деген табиин айтып атат: "Кунту инда Саид ибн Жубайрин". Күндөрдүн биринде Саид ибн Жубайр деген бул дагы табииндердин алымдарынан, ошонун жанында болдум дейт. Факала, ал айтты: "Айюкум раал каукабаллази инқалдал бариха". Кечинде түндө учкан жылдызды кайсы бирөөңөр көрдүңөр деп сурады Саид ибн Жубайр. Факулту ана. Мен айттым, мен деп айттым, мен көрдүм деди. Сумма култу, андан кийин да кайра айттым: "Ама инни лам акун фи салатин валакинни лудигту". Чынында мен көрдүм ал жылдызды дейт. Бирок мен намаз окуп аткан эмес элем, намаз окуп атат экен түндө деп ойлоп калбагыла деп атат. Бирок мени бирдеке чагып алды дейт да. Бул жерде чоң байда салаф салихиндер ушунчалык риядан алыс болгон. Риядан алыс болгон. Мен түнү турдум, түнү көрдүм деди. Түнү көрдүм десе дароо тигилер ойлоп калбасын. Демек бул түндө намаз окуп аткан экен деп. Азыркы күндө биздин абал эмне? Түндө бир жакшыраак амал кылып койгон болсоң, ошону билдирбей мактаныш жолдору менен мактаныш керек. Көпчүлүк адамдар ушундай. Билдирбей мактануу деп коет го. Мактаныш эмес го деп туруп анан айтат да. Мактаныш эмес го деп туруп артынан мактанат. Бул салаф салихиндер андай болгон эмес. Алар ошентип ойлоп калбасын. Намаз окуп атат экен деп ойлоп калбасын деп, бирок мени бирдеке чагып алды дейт. Кала фама саната. Анан ал сурады. Ошо чагып алганда анда эмне кылдың деди. Култу иртакайту. Мен рукия талап кылдым дейт. Бирөөдөн рукия талап кылдым дейт. Кала фама хаманака ала залик. Ал айтты: "Сен ал эмне себептен кылдың?" деди. Рукияны эмне себептен талап кылдың? Мындайча айтканда, кайсы далилдин негизинде рукия талап кылдың деди. Бул жерде да чоң пайдалардан эмне? Салаф салихиндер ар бир амалны шариаттын негизинде, далилдин негизинде кылышкан. Ал сурады: "Сен ушул рукия кылууңда кайсы нерсеге, кайсы далилге таяндың?" дегенде, ал айтты: "Хадисун хаддасанаху Шаби". Шаби бизге риваят кылган хадиске таяндым деди. Ал сурады: "Ама хаддасакум? Силерге кайсы хадисти айтып берди?" дегенде ал айтат: "Култу хаддасана ан Бурайда ибн Хусайн аннаху кал: ла руqyata illa min ayn aw huma". Бурайда ибн Хусайб деген сахабадан риваят кылды дейт.
Пайгамбар саллаллаху алейхи айтыптыр, эң пайдалуу рукуя бул не деди? Бир гана көз тийүүдөн жана ушундай бирдеке чагып алган нерседен болот деди. Эң пайдалуу рукуя. Ушул экөөнөн өткөндө пайдалуураак рукуя жок деген мааниде айтты. Ушул хадиске таяндым. Мени чагып алды, демек буга рукуя кылсам бул пайдалуу экен деп таяндым деди. Анан ал айтты: "Факала кад ахсана ман интаха иля ма сама." Эми ушул бир уккан нерсесине таянып амал кылган адам бул эң жакшы амал кылыптыр деп Саид ибн Жубайр айтып атат. Жакшы кылыпсың, жакшы уккан нерсеңе чектелипсиң. Өзүңчө бир жаңылыктарды, бидаттарды киргизип, оюңа таянып кылбастан далилдин негизинде кылыпсың деп айтып атат. Бирок деди, "Валакин хаддасана Ибн Аббас." Бирок бизге Ибн Аббас башка хадисте айткан деди. Анин Наби саллаллаху алейхи ва саллям Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдан ушундай айтты. "Уриядат алейя ал-умам." Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтып жатат. Мен үммөттөрдүн баары мага көрсөтүлдү дейт. Илгерки үммөттөрдүн баары көрсөтүлдү дейт. Качан көрсөтүлгөн десе, алымдардын арасында талаштуу ойлор бар. Бирок Аллах алем турары кой, бул ру'ят манам деп коет. Түшүндө көргөзүлгөн. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга ошо түшүндө көргөзүлгөн. Түшүндөгүлөр дагы ал вахидей болгон. Айтат: "Фарайтун набия ва ма'аху рахат." Мен ошо пайгамбарларды, илгерки үммөттөрдү көргөндө бир пайгамбарды көрдүм, аны менен бир топ адамдар бар экен дейт. "Ван набия ва ма'аху ражулу ва ражулан." Жана бир пайгамбарды көрдүм, аны менен бир эки киши бар экен дейт. Мындайча айтканда, аны даватында ошо бир эки эле киши ээрчиптир дейт артында. "Ван набия ва лейса ма'аху ахад." Кээ бир пайгамбарлар бар экен, эч ким жанында эч ким ээрчибептир дейт. Даватында эч ким ээрчибептир. "Из руфи али савадун азим фазанант аннаху уммати." Анан мен бир кара топ көп үммөттү көрдүм дейт да. Ошолор менин үммөтүм окшойт деп ойлодум дейт. "Факила ли хада Муса ва кавму." Анда мага айтты, бул Муса жана Мусанын кавму деди. Мусанын үммөтү дейт. Муса алейхиссаламдагы үммөтү көп болгон. Андан кийин фаназарт фаиза савадун азим. Андан кийин карасам дагы бир андан да чоңураак топ турат. "Факила ли хадихи умматук." Ушул сенин үммөтүң деди Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям. "Ва ма'ахум 70,000 yadkhuluna al-jannata bighayri hisabin wa la azab." Ошол үммөтүңдүн ичинде 70.000 киши бар, алар бейишке эмне эсепсиз азапсыз кирет деди. Эсепсиз азапсыз кирет. "Сумма нахада фадахала манзилаху фахада an-nas fi ulaik." Андан кийин Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ордуна туруп, үйүнө кирип кетти дейт ушуну айткандан кийин. Адамдар ошолор жөнүндө сүйлөшүп калды. Ошо 70.000 адам ким экен? Эсепсиз, азапсыз бейишке кире тургандар кимдер экен деп, биз да ошондон болсок деп кызыгып сүйлөшүп калышты. Факала ба'духум, ал жерде отургандар кээ бирлери айтат: "Фала'аллахум аллазина сахибу расулаллахи саллаллаху алейхи ва саллям." Балким алар дейт пайгамбарыбыздын сахабаларыдыр деп айтышты. Ал жерде баары тең сахабалар, бирок эмне пайгамбарыбыз менен көп жүргөн сахабалардыр деп айтышты. Ва кала ба'духум, кээ бирлери айтат: "Фала'аллахум аллазина улиду фил ислам фалам юшрику биллахи шай'a ва закару ашя'a." Алар айтты, балким булар ширк кылбай, исламда төрөлүшүп, ошо тавхидте болуп, эч бир Аллах Таалага ширк кылбай жүргөндөр болушу мүмкүн дейт да. Ошондой деп айтышты. Бизге окшоп жахилиятторун көрбөгөн, исламда төрөлгөндөр болсо керек деп. Да бир нече ошондой ойлорду айтышты. Фахаража алейхим Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям фахбару. Аларга Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям чыкканда, Пайгамбарыбызга кабар беришти. Биз ушул жөнүндө сүйлөшүп атабыз. Ар ким ардек айтып атат. Кандай дегенде Пайгамбар айтты: "Хумул лазина ла ястаркун ва ла яктавун ва ла ятатайярун ва аля раббихим ятаваккалун." Башка муслимдин риваятынан келет: "Хумул лазина ла яркун ва ла ястаркун." Алар деген рукуяда кылбагандар, рукуя деген дем салуу. Рукуя деген. Ошо дем өздөрү дем салбагандар дагы, дем салууну башка бирөөдөн талап да кылбагандар деди. Ва ла яктавун. Экинчиси, алар кай кылбаган. Кай деген жанагы чок менен дарылоо, күйгүзүп, бир эмелерди күйгүзүп дарылоо. Ошондой да кылбаган. Вала ятатайярун, татайыр кылбаган. Татайыр деген палачу. Палачу. Жанагындай бир жака жол кетип атсаң, чымчыкты илгерки арабтарда болгон, чымчыкты учурушуп, бияка учкан болсо жолум болот, бияка учсам жолум болбойт. Же жолго чыгам чыкпайм деген ушул сыяктуу. Ал ар кандай нерсе менен болушу мүмкүн. Ошондой кылбагандар. Ва аля раббихим ятаваккалун. Жана алар өздөрүнүн Раббыларына тооккел кылгандар деди. Ушундай сыпаттагылар ошолор бейишке азапсыз, эсепсиз кирет деди.
Бул иншалла буларга токтолобуз ар бирине. Андан кийин Фақам Укаша ибн Михсан фақала уд'у Аллаха ан яджалани минхум. Укаша ибн Михсан деген сахаба турду дагы мени мага дуа кыл деди пайгамбарыбыздан сурады. Мага дуа кыл, мен ошолордон болуп калайын деди. Жана 70 миңдин ичинден. Кала анта минхум, пайгамбарыбыз айтты, сен ошолордонсуң деди. Сумма кама ражулун ахар. Андан кийин дагы бир киши турду. Фақала уд'у Аллаха ан яджалани минхум. Мен да ошолордон болоюн, дуа кыл деди. Фақала сабақака биха Укаша. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты, Укаша сенден өтүп кетти дейт. Мындайча айтканда бул нерсеге Укаша биринчи жетишип калды деди. Бул хадисте ушул таухидти орундоткондордун деңгээлдерине, жогорку деңгээлдегилерди эскерип атат. Жана бул хадисте көптөгөн пайдалар бар. Биринчиден, жана айтып өткөндөй, ихласуулукка, салаф салихиндер ихласуулукка канчалык деңгээлде көңүл бурган. Өздөрү кылбаган нерсеси менен макталуудан коркулушкан. Мисалы үчүн бир ишти кылбаса дагы адамдар ушундай кылат деп жакшы ойлоп калышып, аны ошо кылбаган иши менен мактабанып калбасын деп ошондой нерседен коркушкан. Ошон үчүн айтат, мен намазда болгон эмесмин, антип ойлобогула деп айтып атат. Азыр кээ бир адамдар өзү кылбаган иштерини кылгандай кылып көргөзүп, ошонун артынан мактоо уккусу келет да, тескерисинче. Андан кийин салаф салихиндердин ошо далилге таянгандыгы, ар бир иште сөзсүз түрдө далилдин негизинде амал кылган, жөн эле далилсиз кыла бербестен. Андан кийинки дагы негиздүү бул хадисте пайдалардан көпчүлүк, азчылык эч качан акыйкатка далил болбойт экендиги. Шариатта эч качан акыйкатка, чындыкка же бирдекен туура же туура эмес экендигинде көпчүлүктү далил кылган болбойт. Ал тараз эмес. Аз болобу, көп болобу, ошол Куран сүннөттүн негизинде болсо, ошол туура болот. Эгерде көп болсо дагы Куран сүннөттөн каршы болсо, ал туура эмес болот. Ошон үчүн көрүп атасыздар, пайгамбарлар, кээ бир пайгамбарлар келет, анын жанында эч ким жок дейт. Пайгамбар деген ал дават жолунда, туура жеткирүү жолунда эч качан адашпайт ал. Аллах Таала тарабынан колдонуп турат. Ошондой болсо дагы, канчалык туура дават кылса дагы, аны эч ким ээрчиген жок. Бирок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бул жерде көпчүлүк менен сүйүнүп атат. Үммөтүнүн көптүгүлүгү менен сүйүнүп атат. Көпчүлүк менен качан не себептен сүйүнсө болот дегенде, эгерде акыйкатка дават кылып аткан болсоң, чын жолго дават кылып аткан болсоң, артыңан көп адам ээрчиген болсо сүйүнсө болот. Эмне үчүн? Ошо көпчүлүк адам акыйкатка келип атат, туура нерсени түшүнүп калып атат деп. Экинчиден, ошол көпчүлүк, канчалык көпчүлүк адам ээрчиген сайын, сен ошончалык сооптарың көбөйөт. Ошончалык сооптарың көбөйөт, ошон үчүн сүйүнсө болот. Бирок көпчүлүктү, азчылыкты таразы кылган болбойт. Туура эмес жолдо кетип атсаң да артыңан көп адам ээрчиген болсо, мына мен артымдан ушунча адам ээрчиди деп, ошону туура экендигине далил кылган болбойт. Бир адам туура жолго чакырып атса, артынан аз адам ээрчиген болсо, бул туура эмес экен, артынан аз адам ээрчип атат деп, аны дагы далил кылган болбойт. Демек, көпчүлүк менен азчылык бул тараз эмес, бирок туура жолдо акыйкаттагылар көбөйсө, ага сүйүнгөн болот. Андан кийинки маселе, бул жерде 70 миң адам эсепсиз жана азапсыз кирет деди. Алымдар айтышат, ушул 70 миң адам сөзсүз түрдө булар эң жакшы болушу шарт эмес. Мындайча айтканда, бейиште эң жогорку деңгээлде болот деген эмес булар. Булардан башка дагы адамдар булардан кечирээк эсеп-кысап болуп кириши мүмкүн бейишке. Бирок алардын даражасы бийигирээк болушу мүмкүн буларга караганда. Демек, бул жерде даража жөнүндө эмес, эсепсиз, азапсыз кире турган жөнүндө. Башкалар дагы эсеп берсе дагы, бирок даражасы бийигирээк боло турган адамдар да болушу мүмкүн деди. Андан кийин бул жерде сахабалар айтып атат. Балким алар пайгамбарыбыздын сахабаларыдыр депчи. Пайгамбарыбыздын сахабаларыдыр дейт. Эми сахабалар ошентип айтып атат. Кандайча түшүнөбүз дегенде, алымдар айтат. Шариатта сахаба деген сөздүн 3 мааниси бар. Биринчиси урп адат боюнча. Урп адат боюнча сухба деген эмне? Ал көбүрөөк жүргөн сен менен. Баланчы досуң, жоро жолдошуң деп жаныңда көп жүргөн болсо, сен муякта отурган тааныштарың баары тең таанышың бирге жүргөнсүң, бирок бирөө менен көбүрөөк жүрөсүң. Ошол
Буга азыраак жүргөнгө караганда бул эмне? Сен жанында сахаба, сахиб болуп калат. Сахиб деген жанында чогуу жүргөн жолдошун айтып атат да. Урп адат боюнча ушундай мааниде. Сахаба деген көбүрөөк жүргөн, бирөө менен көбүрөөк жүрсөң, ошол сахаба болот. Анан сөздүк, араб тилинде сөздүк мааниси бар. Ал эмне? Мутлаку сухба деп коет. Жалпы эле жүргөн, мына бирге жүрсөңөр жалпы. Тиги досторуң чакыр десе, бир жерде толтура турсаңар, мо келгиле, тиги досторуңда баарын чакыр десең, баары тең досторуң деп чакырып атасың. Бирок ар бири сенин жакын көп жүргөн досуң болушу шарт эмес. Ошо бирге жүргөн жаныңдагылар деген. Жалпы эле бирге жүргөндөрдүн эмне? Сөздүк маанисинде да сахиб деп айтылат. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Куранында пайгамбар жөнүндө айтат: "Ва ма сахибукум бимажнун." Силердин сахибиңер ал жинде эмес дейт да. Ал эмне? Мушриктерде айтып атат. Мушриктердин жанында силер менен эле жүргөн киши деп атат. Сахиб деп ошондой айтып атат. Үчүнчү мааниси, шариаттагы мааниси бул сахаба деген ким? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга жолугуп, пайгамбарыбызга иман келтирип, ошо мусулман болуп өлгөндү сахаба деп шариаттагы мааниси, терминдик мааниси бул. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бул жөнүндө хадисте айтат: "Вадитту ан лакиту ихвани" дейт. Мен ушу бир туугандарымды көргүм келет дейт. Бир туугандарымды көргүм келет деди. Сахабалар сурады: "Аваласна ихваника я Расулаллах, биз сенин ошо бир туугандарың эмеспизби?" деди да. Исламда бир туугандарың эмеспиз деди. Пайгамбарыбыз айтты: "Менин бир туугандарым, алар менден кийин келишет, мени көрүшкөн жок" дейт. "Менден кийин келишет, бирок мага иман келтиришет" деди. "Ал эми силер болсо менин сахабаларымсыңар" деди. Сахаба деген ушундай мааниде экендиги алымдардын арасында, ахли жамааттын арасында ижма болгон талашсыз маселе. Эмне? Пайгамбарыбызды көргөн болуш керек, ага иман келтирген болуш керек, момун бойдон, мусулман бойдон өлгөн болуш керек. Ушул сахаба. Шиялар, тиги мусташриктер, вастакабеттер ошолор эмне дейт? Меккенин ачылышынан кийин киргендер сахабалар эмес дейт. Алар сахаба болуп эсептелбейт дейт да. Ошон үчүн алардын жамандашып, сөгүшүп, кафырга чыгарышып, ушундай мамиле кылышат. Ушуга окшогон далилдерди алып келет. Алар пайгамбарыбыздын сахабаларыдыр деп пайгамбарыбыз менен отурган эле кишилер айтып атат да. Көрдүңөр, пайгамбарыбыздын көргөндөрдүн баары эле сахаба деген сахаба эмес дейт. Алар ушинтип шек салышат. Аларга жооп ошо. Ал тилдик маанисинде, урп адат боюнча мааниси бар. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям "Ла тасубба асхаби" деп айткан. "Мен сахабаларымды сөкпөгүлө" деген сөзүндө дагы сахабаларга айткан. Халид ибн Валид ошол бир сахабалар менен ызылдашып кеткенде, "Мен сахабаларымды сөкпөгүлө" деп сахабаларга айтып атат. Ал эмне? Мен менен көп жүргөн Абу Бакр, Умар радыйаллаху анху сыяктуу ар дайым жүргөн сахабаларды буларга караганда ал досум, жолдошторум деген маани келип чыгат, урп адат боюнча. Шариаттагы мааниси болсо эмне? Ушундай мааниде. Эми бул бөлүмдөгү негизги маселе хадисте хумулладина, ошол бешке эсепсиз, азапсыз кире тургандар кимдер дегенде, алар хумулладина ла ястаркун ва ла яркун. Алар рукуяда кылбагандар жана рукуя талап кылбагандар дагы деди. Бул китепте рукуя талап кылбагандар деген риваят деле алып келатат. Сахи Муслимде келет: хумулладина ла яркун. Алар рукуяда кылбагандар, ва ла ястаркун, рукуя талап кылбагандар да деп келет да. Ошондо рукуя кылдыруу кандай болуп калат? Рукуя кылган макрух болуп калабы дегенде алымдар эки түрдүү түшүндүргөн. Шейх Ислам ибн Теймия айтат: "Ла яркун" деген рукуя кылышпайт деген риваят даиф деп айткан. Ал Сахи Муслимде келген. Жана бул хадистин мааниси өздөрү рукуя кылса боло берет, ошону даиф деп айтып, ошон үчүн өзүң рукуя кылсаң боло берет, бирок бирөөдөн рукуя талап кылсаң, ошо 70 миңге кирбей каласың деп Шейх Ислам айткан. Түшүнүктүбү? Экинчи ой бар. Экинчи ой. Биринчи риваяттан Сахи Муслимде келген сахих хадис ал ла яркун деген, рукуя кылышпайт дегендер. Жана рукуя талап кылышпайт деген дагы сахих. Бул хадистин мааниси кандай болуп калат десе, мунун мааниси арам болгон, ширк болгон рукуяларды кылбайт деген маанинде. Түшүнүктүбү? Шариаттагы арам болгон рукуяларды кылбайт, жана арам болгон рукуяларды талап кылбайт, жана бирөөдөн талап кылганда дагы арам болгон рукуяларды, ширк болгон рукуяларды талап кылбайт деген ошо мааниде. Кимде ким ошондой кылса, ошол 70 миңге кирет жанагыга.
Ушул ой Аллах алем туурарак. Кийинки Шейх Ислам Ибн Таймиянын оюну азыркы учурда көпчүлүк алымдар карманышат. Рукуя кылсаң боло берет, бирок рукуяны талап кылсаң жана 70 миңге кирбей каласың деп көп китап тавхид шарх кылгандар көпчүлүгү ошол ойду айтышат. Азыркы салафи алымдардын көпчүлүгү ушундай ойду карманышат. Не себептен? Анткени ал ойду Шейх Ислам Ибн Таймия айткан. Шейх Ислам Ибн Таймия бул чоң алым да, ошонун таасиринен ушундай кеткен. Бирок кээ бир алымдар айтат. Шейх Ислам Ибн Таймияга чейинки шарх кылган хадисти шарх кылгандар эч бир алым мындай ойду айткан эмес дейт. Түшүнүктүбү? Бул Шейх Исламдан кийинки таркаган ойлордон. Ошол себептен Аллах алам Навави рахмауллах дагы шархтаганда, илгерки хадисти шархтагандар алар айтышат, бул эки риваят тең туура. Мунун мааниси арам болгон рукуяны талап кылбайт, жана ширк болгон рукуяны талап кылбайт, жана арам болгон рукуяны, ширк болгон рукуяны өзү да кылбайт деген мааниде. Ушул мааниде Аллах алам туурарак. Андан кийин вала яктаун, андан кийин жанагы кай кылбайт. Кай деген айттык, бирдекен кызытып, чок менен дарылаган, ошону басып. Бул макрух шариятта. Макрух, арам эмес. Жана татайыр кылбаган, пал ачпагандар, жана өздөрүнүн Раббыларына таваккел кылгандар деди. Демек, булардын баарынын чогулткан сыпаты, эң негизги сыпаты Аллах Таалага таваккели күчтүү болгон адамдар. Ушундай себептерге таянбастан жалгыз Аллах Таалага таваккел кылган, таваккелинде күчтүү болгон адамдар. Анан бул жерде айтышы мүмкүн, жанагы мааниде айта турган болсок, арам болгон, ширк болгон рукуяны талап кылбагандар, рукуя кылбагандар десек, анда бул башка адамдардан кандай айырмачылыгы бар болуп калат? Ширкти кылбаса, ал тавхидти орындоткон болот да негизи. Башка адамдардан не өзгөчөлүгү болуп калат десе, ошол эле сыяктуу бул жерде айтып атат, татайыр дагы ширк. Татайыр деген палачу дагы ширк. Бардыгы ошо ширк болгон, макрух болгон амалдарды таштап, өздөрү Раббыларына таваккел кылган деген мааниде. Ширк болгон, макрух болгон амалдарды таштап туруп, арам болгон амалдарды. Жана өздөрүнүн Раббыларына таваккел кылган болсо, мына ошолор бейишке эсепсиз, азапсыз кирүүчүлөр деди. Бул жерде бир маселе Саид ибн Жубейр Хусейн ибн Абдурахманга айтты. Сен бул рукуяны кылбай эле койсоң, же рукуяны талап кылбай эле койсоң жакшы болот эле деп ушул хадисти айтып атат. Экөөнүн кандай каршы эмеси бар дегенде, алымдар айтат, Саид ибн Жубейрдин мазхабы ою боюнча алар кээ бир салаф салихиндерде, Абу Бакр Сиддик радыйаллаху анхудан да келет, кээ бир салафтар такыр рукуяны дагы жанагындай дарылануудан таштоону жакшы көрүшкөн. Ошону макрух деп билишкен. Түшүнүктүбү? Дарыланып, себептерди кылып, рукуя кылып, же бирөөдөн рукуя талап кылсаң дагы ошол жакшы эмес, макрух. Андан көрө себепке таянбай, жалгыз Аллах Таалага таваккел кылыш керек деп кээ бир салафтар ушундай этикад кылышкан. Саид ибн Жубейрдин дагы мазхабы ошондой болгон деп алымдар айтышат. Ошол себептен бул Хусейн ибн Абдурахманга айтып атат, сен ушуну рукуяны кылбай эле койсоң жакшы болот эле деген мааниде айтып атат. Бирок туура ой боюнча Аллах алам бул рукуя кылган уруксат берилет. Рукуя кылсаң деле, бирөөдөн рукуя талап кылсаң деле. Анткени пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кечинде жатып атканда рукуя кылат эле. Ихласты, Фалак насты окуп туруп, колуна үйлөп, денелерин баарына сүртүп, өзүнө рукуя кылат эле. Айша өзү рукуя кылган, Жебрейил периште пайгамбарыбыз рукуя кылган. Рукуя деген сахабалардан бир нече толтура эле келген да. Ошон үчүн бул рукуя макрух да эмес, арам да эмес. Рукуя кылсаң дагы, рукуяны талап кылсаң дагы. Андан кийин бул жерде жакшы пайдалардан пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жакшы адептеринен дейт. Ал тиги Укаша ибн Михсанга дуа кылды. Сен ошолордонсуң деп. Андан кийин бир киши туруп сурады. Мен да ошолордон болоюн, дуа кыл дегенде, аны кескин түрдө сен алардан эмессиң деп айткан жок да. Сен алардан эмессиң деген жок. Сенден мурда Укаша айтып койду деп айтты. Мындайча айтканда ачык айтпады, тигинин да көңүлүнө калтырбады. Мусулман адамдын ушундай сыпаттары болуш керек. Бирөөнүн көңүлүнө тие турган сөздөр болсо, андан сак болуп, көңүлүнө көтөрө турган сөздөрдү сүйлөш керек деп алымдар ушундай пайда эскеришет. Саллаллаху алейхи ва саллям ала хайр халқи Мухаммад ва ала алихи ва сахбихи ажмаин.